дин дегенде биз айтабыз, дин дегенде ошол уламалар ислам динини 3 негизги бөлүккө бөлүп айтышкан. Бирөөсү ошол акыйда деп айтылат. Акыйда деген бул ишенимге гана байланыштуу. Эмне нерсеге иман келтиришибиз керек? Аллага иман келтирүү керек, пайгамбарларга, китептерге деп бул иман тууралуу айта турган илимди акыйда илими деп айтат. Экинчи илим бул ахкам, же болбосо фиқ илими деп айтылат. Фиқ илими бул ошол күнүмдүк жашоодогу амалыңызды айтып берет. Кантип намаз окуш керек, кантип орозо кармаш керек, кантип ажылыкка барыш керек, умраны кандай өткөрүш керек, кандайча нике кыйыш керек, кандай болгондо талак түшөт. Ошондой маселелерди өз ичине камтып алган өкүмдөрдү бир сөз менен айтканда бул фиқ илими деп айтылат. Үчүнчү илим, үчүнчү Алла Тааланын өкүмдөрүнү бөлүп айтканда адеп ахлак деп айтылат. Ошондуктан бүгүнкү күндө сиз толук дин менен жашаймын десеңиз, анда ушул 3 бөлүктү толук карманышыңыз шарт. Толук ушул 3 бөлүккө көңүл бурушубуз керек. Акыйда ишенимди дагы туура так ишенимди алышыбыз керек. Туура так намазды үйрөнүшүбүз керек. Кандай болгондо намаз туура болот, кандай болгондо даарат туура болот, кандай болгондо ажылыкка баруу туура болот. Ошонун өкүмүнөн так билишибиз шарт болот. Андан кийин бул экөөнү билип эле токтоп калбастан, үчүнчү бөлүгү бул адамдын адеп ахлагы турат. Адеп ахлак дагы бул диндин эң бир чоң бөлүгү болуп эсептелет. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз толук дин менен жашаймын, толук мусулман боломун деп айта турган болсок, анда биз эмне? Акыйданы дагы туура акыйданы болушубуз керек, туура ишенимде болушубуз керек, туура так намаз, орозонун бүт баарын так билишибиз керек, андан кийин туура адеп ахлакта болушубуз керек. Ошондо гана толук исламды, толук динди карманган болобуз. Ошол инсан гана толук өзүнүн жан дүйнөсүндө бактылуулукту сезет. Башка бирөөгө да бактылуулукту тартуулаганга күчү жетет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы ушундай инсан эле. Аны ээрчиген сахабалар дагы ушундай инсан эле. Дин дегенде бир эле жааны кармап алып, экинчи жааны унутуп коюшкан эмес алар. Бүгүнкү күндө көпчүлүк мусулмандар ушундай болуп калдык. Кээ бирөөлөрүбүз акыйда деп бир эле акыйданы кармап, башка нерсени унутуп койдук. Акыйда, таухидке бекем болушубуз керек. Таухидке бекем болушубуз керек. Акыйдага бекем болуш керек. Деп жанагы намаз, орозо буларды унутуп койду. Жанагы дагы эң бир адам баласына керектүү болгон адеп ахлакты, жакшы кылк мүнөздү унутуп коюп атат. Кээ бир инсандарыбыз акыйда дегенди унутуп, акыйданын кереги деле жок анын. Негизги кылк мүнөзүң жакшы болсо болду. Жүрөгүң таза болсо болду. Намаз окубасаң дагы, башка кылбасаң дагы, жүрөгүң таза болсо болду деген инсандар дагы аз эмес алар дагы. Өзүм мусулманмын дейт. Бирок ошол эле учурда эмне? Акыйда китебин, ишенимди кайдан алыш керек? Кандай ишенимде болуш керек? Ал нерсеге эч качан жакшы көңүл бурган эмес. Бир гана ушул кылк мүнөзгө чектелип калган инсандар да аз эмес. Кээ бир инсандар бир гана ушул дин дегенде намаз, орозо, ажылык, зекет, ушул 4-5 нерседен ашпай калып атат. Динде бактылуулукту койгон. Пайгамбарыбыздын сүннөтү менен жашасак бактылуу болобуз дегенде, эң биринчи эле ойлоп түшүнгөн нерсеси намаз окушум керек, орозо кармашым керек, ажылыкка барышым керек, бай болсом зекет беришим керек. Болду ушул. Негизги дин ушул деп түшүнүп алып атышат. Ушуну аткарат, бирок жанагы кылк мүнөз деген нерсе эч бир көңүлдө койбойт. Канчалган инсандар ушундай азыр. Намаз окуйт, орозо кармайт, бирок мамилеге келгенде өзүнүн бир тууганына же болбосо өзүнүн төрөп, чоңойтуп койгон 5 кадамын астында болгон өзүнүн апасына туура жакшы мамиле жасай албай жатат. Бирок 5 убакыт намаз окуйт, орозо кармайт. Канча жолу ажылыкка, умрага барган, бирок өзүнүн бир тууганына жакшы мамиле кыла албай жатат. Өзүнүн кошунасына жакшы мамиле кыла албай жатат. Ушундай инсандар дагы аз эмес.
Ошондуктан келиңиздер, бүгүндөн баштап толук пайгамбарыбыздын сүннөтү менен жашайын. Динден аша чаап чыгып кетпейин. Пайгамбарыбыздын сүйүктүү үммөтү болоюн. Алланын сүйүктүү кулу болоюн десеңиз, анда диндин ушул 3 бөлүгүн терең так үйрөнүңүз. Үйрөнүп эле койбостон ошого толук амал кылышыбыз керек.